Биздин коомубузда ким психологко барса, ким психиатрistке өзүн көрсөтөйүн деп барса, ошол кишилер тууралуу бир туура эмес түшүнүк, бир чама бар. Ким психиатрistке же психологко барса, бир аз кыйналып калыптыр, айнып калыптыр да деп мындай бир шек күмөндүү көз менен карашат. Бирок бул туура эмес деп ойлойм. Бул бир жаңылуу. Маселе толугу менен тескерисинче. Башкача айтканда, ким эгер психиатрistке же психологко барса, өзүн көрсөтөйүн деп, бул ошол коомдун стандарттуу бир кишисинен, стандарттуу ой жүгүрткөн кишисинен жогору турат деп эсептейм. Себеби өзүнүн кандайдыр бир маселеде проблемасы бар экенин, ой пикирде, ой жүгүртүүсүндө, жан дүйнөсүндө кандайдыр бир нерселердин жолунда кетпей атканын сезип калуу жана мунун үстүнөн мен иштесем дагы сонун толкандуу бир адам болом деп эсептей алуу чоң бир жетишкендик, чоң бир бакыт. Менин айдың дилиаң сезим курсума, кыскача адас курсуна келгендерден дагы дайыма эң маани берип сураган суроом таанышып атканда, эмне үчүн адас курсуна келдиңиз деп сурайм. Бул кишилер 99% коомдогу диний түшүнүк, коомдогу диний сухбаттар, китептер ал кишилердин жан дүйнөсүндөгү суроолорго жооп бербеген, купулуна толбогонун байкайм. Себеби бул кишилер ойлонгон, ой жүгүрткөн, коомдогу азыр кеңири жайылган диний түшүнүктөрдүн, китептердин кээ бир компоненттеринин акыл парасаттуулукка, илимге, логикага, реалдуу жашоого туура келбей атканын, көңүлү, көөдөнү тереңи менен эри шаркак кетпей атканын сезе алган адамдар, биле алган адамдар. Бир мисал бере турган болсок, аялдардын акылы кем болот эркектерге караганда. Аялдар мүмкүн болсо үйдө отуруш керек, көчөгө аз чыгыш керек деген диний түшүнүктөрдүн, принциптердин жанында менин балам аябай акылдуу болсун, менин балам эң тартиптүү, эң билимдүү болсун деп күткөн мусулман аталар. Бул не деген сөз? Бизде бир макал бар: атасы жиндинин бирөөсү жинди, энеси жиндинин баары жинди деп. Эгер коомдо аялдарды четке чыгара берсе, пассивдештире берсе, көп көчөгө чыкпасын, көп достору менен сүйлөшпөсүн, көп деле окубасын, үйдө отурсун, үйдө бала тарбияласын. Кайсыл аң сезим менен тарбиялайт? Бул биринчи дал келбөөчүлүк же противоречие. Дагы бир нерсе айта турам болсок, ошол эле аталар мисалы, кызым көп көчөгө чыкпасын, диний сабактарды көп окусун, аялдардын иши ушу, көп көчөдө жүрбөсүн, университетти дагы кыскараак окусун деп туруп, бирок ошол эле учурда өзүнүн Кудай көргөзбөсүн, кызы же аялы ооруп калса, же төрөп кала турган болсо, ооруканага барып, менин аялымды аял доктур карасын деп талап кыла турган болсо, бул дагы бир кандайдыр бир дал келбөөчүлүк же кандайдыр бир противоречие. Мына ушулардан улам, ушуга окшогон сан миңдеген проблемалардан улам, бул чексиз адилеттүү, чексиз даанышман, абсолюттуу даанышман зат болсо Алла Таала эмне үчүн ушундай эки башка бири-бирине каршы келе турган нерсени бизге буйруган болушу мүмкүн? Же болбосо эмне үчүн чексиз даанышман Алла Таала бүгүн, бул дайым тарыхта дагы өзгөргөн жок, коомубузда дагы азыр дагы ушундай, эң көп муктаждык туюлган нерсе билим алуу, билим берүү, адамдардын билим деңгээлин көтөрүү, жакшы жашоону аларга сунуп берүү, алардын жашоо стандартын көтөрүү, бири-бирине жардамдашуу. Бул адамзаты дайыма муктаж болгон эң биринчи муктаждык. Бирок эмне үчүн ушуга карабай адамдарга жардам бергенди, билим алганды, билим бергенди, коомдук жашоонун сапатын көтөргөн кадамдарды, иш-чараларды биринчи кезекте ыйык бир ибадат эмес, биринчи кезектеги эң ыйык бир буйрук эмес, эмне үчүн намаз окууну, орозо тутууну, ажыга барууну, зекет берүүнү түшүнсөк болот, жана келиме келтирүүнү биринчи кезектеги Кудай эң маани берген бир ибадатка айлантты деген суроо логикасын иштеткен, акыл жүгүрткөн адамдын оюна келет. Биздин адас курсуна мына ушундай адамдар көп келет, жана мен буларды куттуктайм. Ой жүгүрткөн, терең ой жүгүрткөн исламга каршы эмес, жана исламдын буйругу. Эгер сиз дагы өзүңүздүн ой жүгүртүүңүз, өзүңүздүн жан дүйнөңүз менен ушундай нерселерди ойлосоңуз, сиздин дагы кандайдыр бир суроолоруңузга жооп бере албаган, өзүңүздүн жан дүйнөңүз менен ынтымак боло албаган нерселериңиз бар болсо, сизди куттуктайм. Биз ушундай кишилер менен адас курсунда окуганга аябай кызыктарбыз.